Bizde bir top numaraları var. Anda biz tamaş havası dolan törmek çeviz. Daha kimge çalsa hakem? Oca da Sultan Sadır Ali yüktet burada. Bir vaxtlar otuştuk kızı. Sultan. Degen çağırma sayvay. Bir çalış. Gözüm yetmeydi. Hadi harp altın da koy. Tak. Sultan Sadır Ali. Бул жигитте дагы азыр мындай бир-эки баягы өзүнөн бийге тарта турган жакшылар менен өзгөчөлөнүп турган жигит десек болот. Бирок азыр элибиз мен бир сүйүнгөн жерим ырды азыраак угуп, исламды көбүрөөк укканына угуп кетип аткандай да ушул. Алло. Алло, саламатсызбы? Саламатсыз. Султан байке сизби? Ооба. Биз жанагы Оштон жанагы партиялардан штабтан чалып аттык элек, ушул боюнча сүйлөшөйүн дедик элек. Эмне штабтан? Партиялардын штабтанчы, шаардан, Оштон. Эртең жак ушул боюнча сүйлөшөйүн дедик элек. Эмне штаб дейсиз, кечип коём. Партиялардын атынан штабтан чалып жатабыз. Эртең бизде шаардык кеңешти шайлоо болот да, ошого сиз менен байланышып сүйлөшөйүн деген. Канча болду уже? Канча убакыттан кийин болот? 1 мартта башталат. Жакындап калыптырды да. Канча канча убакыт болот? Бир ай толук жүрө албасаңыз да бир 15 күнгө сүйлөшөйүн дедик элек. Күнүнө канча берсек болот примерно? Мен мындай да, например, ал сиз кайсы партиядан чалып атасыз? Биз партиясынан. Мага как-то этот без разницы кайсы партия болсо элечи, бирок принцип. Сиз эми негизи бул партиясына элге мындай аты чыккан анан өзүңүз түшүнөсүз да, билесиз да ал эл үчүн иштей турган. Ооба, билесизби, меники эме да же. Например, мен кайсы партия менен иштесем, ошо менен до конца иштешишим керек да. Себеби анан мисалы 15 күндөн дагы башка партия менен иштеп кетпейчи. 10 күндөн кийин, например, себеби жакшы эмес да баягы эки эл кетирген кыптай болуп. Жакшы айттыңыз, бирок бизде мына өнөр адамдар өзү көп эле тиги канча күн? 15 күн болот деп атат, негизи бир ай деп атат, бирок 15 күн ушундай концерттер болот деп атышат да бизде көп башка штабтардан дагычы. Маз көрүп атасыз го, кризис бир аз элде да маанай жогураак, ошого жакшы артисттерден кошобуз дегенбиз да. Канча күнүнө канча беребиз, ошону тагы эле айтсаңыз жооп берип. Мен деген эме бир 10 000 барышым керек да, жок дегенде 10 000 барам. 10 000 канча күнгө? 10 000 доллар алам. 15 күн болсо 15, 30 күн болсо 30. Айырма жок да до конца. 10 000 доллар болсо чыгып берем. Биз примерно ойлогонбуз да, күнүнө 100 доллардан берсекпи деп. Азыр сомго 7,5 000 сом болот экен да, баары 2 ырдайыз болот. Жок, кандайга болбой калат. 15 күн 1,5 000 доллар менен шаарда Бишкектен эле таба алам андайды. Ошону биз тактап көрөлү дегенбиз. Анда Султан байке, сизге тамашага салган талант Анарбаев деген агаң болду. Пранк шоу талант шоудан көрөсү бар буюрса. Бирок утуруп эле мурдагы жыл байгындай болуп атыптыр. Бирок 10 000 доллар деп азыраак айтып койдуң да, бир 50 000 дей берсең ошону баары албайт элең да. Султан, болуптур, ишиңе ийгилик, чарчаба, ийгилик болсун.